Öyle sen telefondan öyle benim uğraştım. Oldu ki. Siz mi matulu uçuras koy. Oha ki. Siz de öyleyiz oha. Walter işinizler iyilik. Başka çağ. Porter. Na, sırtkı dizaynından ile görüp atsanızlar. Özgörülüp duratı. Bu elektro. Elektromobil Porter. Taza tok menen jürüt. Satıldı da otat şulu. Porter'di gördünüzdür. Satılgan munasında görsöt koyunuz şu dep nime olup atat mına? Gördünüzdür. El bilip koysun kanday kança bağa realdu bağa satılgan. Karakulca rayonuna getiptir. Kançağa satıldı o şonda? 715 000'ge men aldım. 715 000'ge munaki alıptır. Karakulca altına salam. Aa jaqşı munaki. Uşunday açık adamlar köp bola bersin demekçim. Bazarda bir öyle deyip. Aa jaqşı jaqşı. Ötüp ketet anda. Assalamu alaikum, Maşına Kezici kanalının görüntüleri cana yazılıcıları. O şaharında, Japılağın Oğuzarında ağız. Hazır şu videoda sizlerge Hyundai Porter ünlülerini görsötüyoruz. Onlar ben boşmuşa, bundan da Kia Bongo dört çıkıp olsa, elbette uşuların da tartkan hareketçi sayır. 21. Yanvar 2024 yıl, hafta günü Jekşembe. Kia Bongo 3, 2019, 14,5 bin dolar. Transit nömeründe men oyumça şunu oşol Vladivostoktan özleri aytap kelgen eken okşoyt. Мындай манипулятор экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Мультируль, рулу заводской кожада, отуруштарын жылуутуусу бар, рулун жылуутуусу жана бүзгүлөрүндө. Андан сырткары антизанос. Мультимедиа сына USB разъёму бар. Ушундай Porter 2. Мен бул видеону бүгүн Porter 2ден баштоон чечтим. Porter 2лерден, Porter 1лерди экинчи жарымдан көрөсүздөр Кудай буйруса. Канчада отосуз? 1,450,000. 1,450,000. 2021 коробка автомат. Жол чейин ичинде жүрүү баскыч мана радары бар. Мынакей тыныкеси дагы эме экен? Жакшы абалда экен. Салон көрсөтөлү. Рулу заводской кожа, мультибаскычтары бар, круиз контролу да бар экен. Бул жакта айдоочуда жылуутуудан сырткары желдетүү дагы бар. Бир аймактуу климатта антизанос, USB бар. Болду. Дагы Porter 2. Нарашкасы бар. Бул көрүнүшү мындай ишке даяр кылып эле жасаптыр. Хром ручкаларда багажник коюлган кабинанын үстүндө. Электро күзгүлөр, бул да мультируль. Кожада рулу дагы 3 жылуутуу тең бар. Коробка автомат, антизанос бар, USB, iPod, AUX разъёмдору бар. Үзгүлөрүндө батарейчил поворота. Үзгүлөрүнөн жандыр берип коёт. Так. Баасы канча болду? Жок, жок. 1,100,000 сом. Бол, болду. Уара болду, көрсөтүп койду. Канчада отасыз? Sizden mi? Kaça da otas? 1,200,000 som. Şu Porter 2. Daha. Rolü zavodskoy koja, brok multi baskıçları yok. 3 yılı tüten bar. Karopka 6 stupka. Ne görün işte. Дубль кабинанын түрүлү 2019 Porter 2 133 CRDI анан мындай жакшынакай защитный дуга алдыңкы бамперинде. Ассалам алейкум. Канча деп атасыңар? 14,5 деп атабыз. 14,5 миң доллар. Мультируль, бирок рулу кожа эмес экен. Бир аймактуу климатта жакшы. Отуруштарын жылуутуусу бар, рулун жылуутуусу бар, антизанос. Баалары дагы 7 крючок дейт. Ошондо узундураак болот экен да, ооба. Узундураак болот.
Porto. Ошол эле дубль кабина мындан байкасаңыздар. Бул жагында 6 экен, а? Бунда 6, бунда 7 экен. Угу. Обычный портер менен тең болуп калды. Аа, жөнөкөй портер менен ушунда болуп калабы, а? Жакшы экен да. Жөнөкөй портер менен борт ушундай бир дейди одан. Базарда бир азыр. Базарда бир эле дейт. Аа, жакшы, жакшы. Өтүп кетет анда. Издеп аткандар болуп калышы мүмкүн да. Кагазын дагы бир кайталап коюп атам. Баасын кача деп аттым. 14,5 доллар түшүп берем дейт. Ага. Болду. Ха, так, так. Дагы бир дубль кабина. Жөнлө көрсөтүп болду. Себеби баасын айта албайбыз. Дубль кабинаны сурагандар да бар. Көбүрөөк кылып көрсөтүп коюрайын. Кимиңиздерге кызык болсо өзүңүздөр да телефон чалып суроо аласыздар деп ойлойм. Портер 2 133 CRJI жаңы алып келинген корейский регистратору бар. Канча деп атасыңар? 1,100,000. Комплектация жакшы мында дагы, рулунда мультибаскычтар бар, кожада. Так, ушел 3 жылу тут тең бар. Коробка механика. 1,100,000 дейбиз. Шурада. Портер силерденби? Канча деп атасы? 1,100,000 сом. 2008. Ба келип азык кардарлар көрүп атышат экен. Ташарчы адам да аке. Канча деп атат экен? 1,100,000 бул да портер 2. 2017. Нарашка багажник коюлган уже. Да, ишке даяр. Болду. Так, салон бир көрсөтүп болду. 3 жыл өтүп эң бар. Рулу заводской кожада. Коробка, ступка, механика. Так, канча деп атасыңар буну? 19,000. Бул 19,000 доллар, башкача портер. Мына сырткы дизайнынан эле көрүп атсаңыздар, өзгөрүлүп турат. Бул электромобиль портер. Таза ток менен жүрөт. 2022 жол чейин ичинде жүрүү радары бар. Батареялар бул жакта жайгашкан экен мынакей. Электро. Анан салон көрсөтүп коеюн. Мындай планшет сыяктуу жакшынакай дизайнда экен. Саячы монитор болгон. Рулунун, отуруштарынын жылуутусу бар, камера аныкы бар, бир аймактуу климат. USB старт стоп, старт стоп да бар экен, заводской старт стоп, мультироль, круиз контроль. Жакшы, сонун жаңыдай эле абалы, анан кийин мынакей ошол зарядтагычы токко сайылып. Бир заряд менен канчада, канча жүрүп атат? 250 километр жүрүп атат экен. Бир заряд канчада толуп атат? Жөнөкөй биздин эле розеткада үйдөгү. 220 вольттогу. 13 сааттан 15 саатка чейин экен, а? Толук зарядты алып кетет, а? Жакшы. Жакшы. Ушундай. Толук маалыматты алып алам десеңиздер, уна жөнүндө эгер жактырып алам десеңиздер, мынакей 995-00-1554 номеринде экен ээси. Биз болсо жүрөр эле. Эми портер 1 силерге жакындап баштадык турган катарлар. Ушул портер 2 экен бул. Канча болуп атат баасы? 2015 родная краска деп жазылып турат. 133 CRJI. Баасын канча деп атасыз? 920,000. Кеми бар, бир аз дейт.
Güzgülerinde cilutu var. Aydoşu'nun oturuşu cakşile oldu Zavatskoy'ken. Cırtık caraka yerleri yok. Kia Bongo 3. 2017 2005 1.100.000 som. Büzgülerin cilutusu, rolünün, oturuşların cilutusu var, multi basıçları var, koropka avtomat. Şunday Bongo 3 eken. Kaça doğdat gel? Kaça doğdasa? 11.5 Aha. Orta reki 133 CRD. Koreyski video registratörü var. 11.5 dolar. Şöyle. Портер 1, нарашка бар, багажнеги бар. В принципе, көрүнүшү жакшы эле. 2001. 680.000 сом. 680.000. Салонда көрсөтүп коёлу. Спальный менен. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Машина кайсы сиз? Портер 1. 2000-чи жылы чыгарылган, алмашуу жолдору бар. 650.000 сом. 650.000 нарашка көрүнбөйт, бирок ошо бортунда тешикчелери бар экен, мындай нарашканы кадай турган да, болтторун катырлык мынага окшоп чечип койгон. Эси жанында көрүнбөйт экен, ошол үчүн айта албайм бар жогун. 2003-чү жылы чыгарылган Porter 1 820.000 сом. Şunday. Bu sapokta görsət qoyum 308-ci modeldə bartavoy 1990 23 350.000 som. Sözlü tura. Kaçada otasa? 650.000 bu da Porter 1. Защитный дугасы бар. 2001 нарашка багажник бар. 650.000 сом. Kaçada otasa? Kaçada otasa? 800. 850.000 ken. 2003 2005 bunda da багажник. Нарашка бар. Бар да толук дейт. Так. Портер 1. Багажник нарашка мына бар. Жигит турат. Ассаламу алейкум. Канчада отасыздар? 250.000. Ага. Ой, 750.000, э? 250 деп. 750.000 сом. Kaça da otası Porter'de? 650.000. Jakşı? Jakşı da otası. 2002. Narashka var mı? 650.000 сом. Машина кейджи. Сурак болуп, Porter kaça da otası? 730.000. Narashka mına bortun içinde jıyılıp turat. 2002. Мына эсим баланс номер бар. Болду бул. Мына. Бул уялбаган сатуучу экен мына. 2002 26 нарашка бар. 750.000 де? 700. А 700.000 сом айтылышпас. Нокатта жүргөн дыйкан. Нокатта жүргөн дыйкандын унасы. Жакшы. Kaça da otası? 650.000. 2002.
Maşın da ay. Maşın da keçe. Bak bu yerde bu 126 oğuluş gerek ha. Kardeş basak. Ay 2008 750 min som. 126 siyah diye ay oldu. Buna. Bu yerde Kia Bongo 3'ün daha bası yazılıp durat. Көрсөтөлү жаңалык берилген 2018 970 000 сом. Мына жерде баасы дагы кызык болуп турган Porter 1. 1999 550 000 сом. Bu Porter'da görsek koyayım, bazı yazılıp durat 2001 650 000 som. Buna ki kevrik adamlar var mı? Hazır satıldı da otat şulu Porter'da gördünüzler. Satılgan bunun aslında görsek koyunuz şu de ne malı otat mı? Gördünüz mü? El bilip koysun kanday kança bağa, realdu bağa satıldı. Karakulca rayonuna getiptir. Kançağa satıldı? 715 binge men aldım. 715 binge mi? Bunaki aldı. Ana dekan ana. Aa, bunaki jakşı, jakşı oldu. Salam ayıp koyunuz özünüzün tanısı. Karakulca altına salam. Aa, jakşı bunaki. Şunday açık adamlar göp buluyorsun demek için. Aa, jakşı. Nasıl kulsun ha sizge? Көп кызматтарды кылсын. Сен телефондон эле үнүң угасың. Болду аке. Сиз мен мына төлө учурап коёюн. Ооба аке. Сизде эле сова. Болду ишиңиздер ийгилик. Ушундай жакшы. Мына аке. Алган машинасын дагы тарттырып, маалымат берип кой деп ушундай суранган адамдар да бар экен. Көрдүңүздөр? Жакшы, жакшы. Бул канча болуп атат экен эми? 10,5 миң доллар. Болду. Жакшы. Мунан да баасы жазылып турат экен. Дагы көрсөтүп коелу. Porter 2 130 CRI. Ушунда Каракулжалык акабыз азыр чыгып кетейин деп атат. Эми чыгып кетсе деле болот өзү негизи. Мындай негизги жолго жакын эле экен. Мынакей ушундай жакшы ноталар менен бул да видеобузду жыйынтыктайбыз. Алдыдагы сиздер көнүп калган видеолорду чыгарган тарткан аракет жасаймын. Бул видеобузга да лайк басып коюңуздар, өз ой, сунуш, пикир, суроолоруңуздарды дайым эле ушундай комментарийге калтырсаңыздар болот. Сөзүңүздөр жок болсо канчанчы лайкты кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды эле жазып койсоңуздар дагы болот.